Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары! Амансыздарбы? Эсиңиздерде болсо, мындан бир канча, бир ай мурдараак Халмион айыл өкмөтүнө караштуу, тагыраагы Ысак Болоткон айыл өкмөтүнө караштуу Жаңы Айыл айылынан бир инибиз Мусаев Мурзаев Жамал агайдын уулу Санжар инибиздин ошо боор оорусу менен ооруп аткандыгы тууралуу, анан элге жардам сурап кайрылганбыз. Элден айланса болот, сиздердин көмөгүңүздөр менен, баардык элдердин салымы менен Индия өлкөсүнө барып, ийгиликтүү операция жасалып, кудайга шүгүр, бүгүнкү күнү сакайып келип олтуруп, мынандай эли журтка той берип аткан учуру. Азыр ошол кубанычтуу кабарды, анан сиздерге ата энесинин, эли журттун, Санжардын өзүнө болгон ыраазычылыгын тартып көрсөтөйлү деп биз кайрадан Жаңы Айылга келдик. Көңүл буруңуздар. Мынакей, улан Санжарбектин үйүгө кирип келатабыз. Ассаламу алейкум! Кандайсыздар, саламатсыздарбы, жакшысыздар? Ассаламу алейкум! Кандайсыздар, Касым досум, жакшысың? Ассаламу алейкум! Кандай, жакшысыздар, саламатчы, жакшыбысыз, тынчсыздар, саламат. Агай жакта. Ассаламу алейкум, агай, ассаламу алейкум! Курсанчылыгыңызга шерикмин, агай. Тынчсыз, эсен аман барып келиптир. Мына, көрдүңбү, энди мына Отурабыз. Амин. Ана ачык. О сүрөткө тартат экен. Жакшы дуа бериңиз. Ана Кожокенсиз. Азыр Энди Кудайдын берген оору экен ал. Ошентип Индияга барып дарыланып келишке керек болуп калып, анан эли журт жардамы менен, элибиз, тууган уруктар, айныкса эли журтум жардам берди, окуучуларыбыз жардам берди. Ушулардын көмөгү менен барып, уулум жакшы болуп, мына жигарини, өзүнүн бооруну эжеси берди, перзента кылып келишти. Анан той кылып атабыз мына. Курсанчылык, курсан да, шүгүр, жакшы болуп кеткени ырас болсун, мындан бияка оорубасын, агай. Эли журт дуба кылат. Отурабыз, ушу дуба энди көргөн ушу болсун, жакшы болуп кетсин. Тажалиге рахмат айтып кой. Тажалиге рахмат. Тажума. Тажума элдин ушундай кылып кайрымдуулукка чакырып, элге жардам берип берди. Элибизге рахмат катта, журтубузга рахмат. Рахмат, агай. Алхамдулилlah, val akibati lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Muhtaram cemaat, mana og'ayimizning bolasi, mana Alloh taolo bir mehnat bergan ekan. Mana Indiyaga borib, ko'pchilik eldan sadaqasi ketsang arziydi. Shunday bir kunlarda og'ayga ko'maklashib, o'quvchilari, tug'an urug'lari, eli yurt shunday yordam berib, o'sha nimaga shu yoqqa nasib qilgan ekan, Alloh taolo nimasini qilgan ekan, mana borib Alloh taolo o'zi birinchidan shifo berdi bu ukamizga. Shu ukamizning den sog'lig'i chin bo'lsin, tani sog'lik, tinchlik, omonlik bersin Alloh taolo. Kelinchagi men qo'sha qorisin, qo'sha og'rib, ikki dunyolarni Alloh taolo baxtli qilsin. Mana og'ayimiz bugun xursandchilik nimasida ehson qilib, mana elni chaqirib, ehson berib o'tadi. Bu yerga kelgan mana ehsonlar og'ayning chayini ichib, mana duo qilib ketyapti. Bu bari shu bolani shu Alloh shifo bergandan xursandchilikdan bo'layotgan nimalar. Alloh taolo bu og'ayimizning qilgan ehsonlarini o'zi dargohiga qabul qilib, og'ayimizni doim xursandchilikda, yengamiz bilan shu bolalarning yaxshiligini ko'rib, Карычылыктын ушу немесин өткүзүп, ушулардын той ойлоруна, небере чеберелерине той ойлорун көрүп, Алла Таала кандай бир жакшы максаткан болсо, Аллахым максаттарын берсин. Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулилlah. Бирахматика я. Амин. Аллаху акбар. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Кандай болду дагы? Арбан, жакшысыздар, отурасыздарбы? Арбан, отурасыздарбы, жакшысыздар, э? Бул Санжарды курсанчылыгына ham шерик болом дедим да, келдим да. Бирге бардыңбы? Жакшы келдиңиз. Келиңиздер. Жүрүп отурасыңарбы? Сен манягını кыла бер. Сен сүйлөп отура берейин. Мына отуруңуздар ана. Дуа кылыңыздар. Мен эртең токтоп ырас болсун, балдарым бактыга аман болсун, ата энесинин бактыга аман болсун, узак өмүр сүрүп берсин. Аллахым шыпасын. Хуш келипсиздер. Хуш келипсиздер. Балдарыңыз келип. Жүрөсүң, отурасың. Эркем, жакшысың? Жакшы. Эсен аман, сак саламат барып келдиңерби? Жол азабы же болбосо ошол жерге барыш дагы, операциялар кандай болду? Ошо көргөн билгендер, Индияга барган жокпуз да, Индияны көрүп келдиң. Ошолор жөнүндө кыскача айтып берсең. Дагы эми Индияга барып келдик. Жакшы экен Индия, эли жакшы эл экен да эми. Насип экен, Кудай шыпа берип, ушинтип операция болуп келдик. Укам жакшы, сиңдим дагы жакшы, эсен аман жакшы болуп сакайып келдик. Ошо Азамат Байматов аркылуу бардык эле. Ыраазычылык айта бер. Ошолорго рахмат, баардыгы мына эли журтка бүт жардам беришти. Ошо эли журтка рахмат. Ошо. Операция ийгиликтүү өттүбү? Ийгиликтүү өттү. Операция ийгиликтүү өттү. Ошо Вивек Вич деген операция кылды. Индияда номер 1 дешти. Ошо врач операция кылды. Жакшы, сакайып калганыңар ырас болсун, чынбы? Жеңе, жакшысыз? Жакшы. Сүйүнүп, үйүңүз толуп, курсанчылыкта отурасыз. Курсанчылыкка жетип. Отураман. Эли журтума рахмат, ошо эли журттун жардамы менен ушу балдарым Индияга барып, эсен аман сак саламат операциялар ийгиликтүү өтүп, ойноп күлүп, жакшынакай болуп, ден соолуктары жакшынакай болуп кайтып келиштилер. Рахмат эли журтка, ушул Азамат Байматовго жана ошондой эле ошонун жардамчысы Айтурганга, буларга Индиядан кайтканда билеттерге чейин ошолор алып бериштилер. Ошол жактарга дагы ошол Байматов сүйлөшүп туруптур. Ошол Индиядагы врачтар булар эми айтышты, жакшы, эң жакшы карайт экен дешти. Операция болгондо дагы ошо ар бир ошо операция болгон адамга бир 3-4 немелер врачтар тынымсыз карап турат экен, жакшы, жакшы экен деди. Индия эли ушунчалык жакшы экен, сабырдуу экен, ушунчалык сабырдуу эл экен дешеттир да. Эч неме кылышпайт экен, ушу күт десе күтүп отурат экен, жаман сүйлөбөйт экен, ушундай жакшы экендер деп келиштилер, сүйүнүп. Бул энди кокустук менен барышты, кийин Кудай насип кылса бир сайылдан барып келгиле. Ошол кинодогу жерлерди көрүп келгиле. Кудайга шүгүр, устаздар илим үйрөттү да, диний аалымдарыбыз. Кыямат ушундай нерсе экен, бүт машкарыгахта дейт, сурак сабал башталат экен да. Ата баладан, эне кыздан, Бир тууган бир туугандан качкан заман кеп калат экен. Бул кандай десе, мезан таразысыга биздин амалдарыбыз, бул дүйнөдөгү жакшы амалдарыбыз, жаман амалдарыбыз тартылганда, сооп амалдарыбыз жетпей калат экен. Жетпей калып, анан кийин бала атага келет экен: «Ата, дозокко түшө турган болуп калдым, сооп амалыңыздан болсо бериң, мен балаңыз элем», — десе, «Мен өзүм энемди издеп кетип атам, мен өз атамды издеп кетип атам, сооп бере албайм», — дейт экен. Аялы күйөөсүгө келет экен: «Мен турмуш ортогуңуз элем, жардам ушу», — десе, «Жок, мен дагы өзүм сооп издеп». Бири бириге бербейт экен. Ошол учурда атага мындай болгон кыздар берет экен. Бул кызыңыз жаннаты болду. Эми дуба кылыңыздар бир жакшылап. Эл журт бар экен, мына эл журт колдоду, коштоду. Мына өмүрү бар экен, жакшынакай болуп эл журтка рахмат. Эл бар дегендей. Өмүрү дагы узун болсун, балдарга ата болуп, ата энесиге бала болуп кызмат кылып жүрө берсин. Алла акбар. Мына ушул эки кызым бар, ошо немени, уулумду коштоп, эки кызыма дагы рахмат. Ушу эркайым кызым өзү донор болом деп барды деди, эми болбой калды дагы. Кийинки Бегайым кызым ошо донор болду, ошо кызыма рахмат. Балдарым жакшылыктарын көрсүн, Эркайым кызыма дагы рахмат. Жигарекен барды да. Жигарекен барышты, экөө карап, ушу мындай болуп, немедей болуп, жакшы. Өмүрлөрүн эсен аман келишти, өмүрлөрү узун болсун, балдарың жакшылыктарын көрсүн, келиндер дагы, кыздарың небере чеберелүү болуп жүрүшүн. Тойлордо кызмат кылабыз. Кошо арып, кошо карысын, тойлорду кылышсын ушулар дагы. Ассаламу алейкум. Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бул сакайып келгендерге бир аксакал дуа кылып берсин, а? Өмүрлөрү узун болсун, сооптары чың болсун. Бу балдар үйлөп, чоңой туруп жайлап, ата энесинин алдыда мактап шактап жүрүшө берсин. Тойлор кылсын, тойлордо жүрө берсин. Ден соолугуңду берсин. Агайым берин калыптыр. Мына бүгүн азыр бир эң бир жакшы кубанычтуу күндөрдө турабыз. Мына Санжар элибиздин оор башыга түшкөн бир эмеден кутулуп келиптир. Жээнибиз ата энесинин бактыга, балдарынын бактыга актай болуп кете берсин. Тойлорду кылсын бу жерде. Мына жерде менен айтып бере турган нерсе жок. Жардам берген элдерге дагы рахмат. Эмеге жардам берген үчүн ким канча жардам берсе, Кудайым ошолорго эки эсе кылып кайтарсын жардам бергендерге. Мындан кийин эч ким өзү оорубасын, эч ким оорубасын. Ошо өнүгүп өсүп тойлордо жүрө берели. Эч кимдин башыга мындай мусибат салбасын, жакшылыктар боло берсин. Ана ушул үйдө чоң-чоң тойлор болсун, ошол. Алла. Болсун, багасаң алтын болсун, алтын башың аман болсун. Балдарынын жакшылыгын көргөн, жеңдерин Аллахым сага ден соолук берген болсун. Мээнет берген Аллахым ден соолукту кошуп берген болсун. Баардыгы ошо жакшылыктарда, тойлордо жүрө берели. Илайым балдарынын тойлорун ушинтип ушинтип жүрө берели. Бегайга, Бегайым Аллахым ушу жигарекен жигарыны берди ушу Бегайым. Бегайым Аллахым ден соолук берсин, балдар кыздардын жакшылыгын кошкон менен кошо арып, кошо карып, тапкандарга Алла Таала барака берсин. Эми жакшы болуп кетсин деп. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бүт элдер курсанчылык, ыраазычылыктарыны бүт жардам кылгандарга агайыбыз баштап, тууган урук, ата энеси, эли журт баардыгы рахмат айтып атат. Сиздерге Санжарбектин өзүнөн дагы сөз алып сүйлөтөйүн десек, энди түшүнүш керек. Булар да азыр убактылуу карантинде экендер. Бир убагы келгенде Санжарбектин өз да ыраазычылыгын сиздерге алып көрсөтөбүз. Ушундай бүгүн бизде курсанчылык той болуп атат. Эч ким оорубасын. Саламатта калыңыздар. Бар.